1990-жылы союз маалында берилген чектер, ошол жылдан бери бул жерге суу келген эмес. Анан 2017-жылы биз материалга кайрылганда, өзүбүздүн аким Тилекбай Исмаилович өзү жардам берип, проекттен чызып берип өзү, анан ушул жерге мектеп жаңы түшкөнүнө байланыштуу суу алып келгенбиз. Азыркы учурда мына суу круглосуточно агып атат. Эми түнү күнү суу бар бул жердечи. Мектеп окуучулары да суу менен камсыз болду, бул жакта жашаган элдер да камсыз болду. Эми Кайрат айылында эми таза суу 95% чечилген. Эми таза сууда буну эми Кайрат айылы эми ошондой нерсе туш болуп калды. Эми кандайынан неме кылды, бир жагынан Алла Таала берди окшойт. Ушул мына өзүңөр көрүп тургандай, ушул материалдын жардамы менен келген мына таза суу. Бисмилла. Бол, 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 бол.